Апаз Жайнаков атындагы Баткен облустук музыкалуу драм театры өзүнүн ыйык жандар аталышындагы спектакль менен республиканын бардык аймагын кыдырып жаткан учур экен. Ал эми чыгармачыл топтун сапары бүгүн Чүй облусуна келип токтогон. Азыркы учурда Карабалта шаарындагы маданият үйүндө жалпы көрүүчүлөргө дал ушул спектакль тартуулануу алдында турат. Чыгарма чыныгы жашоодон алынган. Андан Арын облусунун Миңкуш айылында төрөлүүсү. Баткен облусунда кызматта жүрүп, чек ара чырында шейит кеткен Жеңишбектин трагедиялуу өмүрү чагылдырылат. Ата-эненин күйүтү, кыз жигиттин сүйүүсү жана мекен үчүн жанын берген азаматтардын өлүмү камтылган спектакльди көпчүлүк көзүнө жашалуу менен кабыл алышты. Буюрса биз 13 сентябрдан баштап Талас облусунан баштадык. Аскар Ражабалиевдин калемине тандык ыйык жандар деген спектакль менен. Бунун негизги ошол биздин спектаклге жаралып калышына себепкер болгон бул биздин ошол Баткен облусунун ыйгарым укуктуу өкүлү генерал-майор Алимбаев Абдикерим Карбековичу болгон да. Азыр биз бүгүнкү күндө мына Нарын, Көл, Талас облусуну аяктап, мына буюрса Чүй облусунда турабыз. Буюрса ошо мындан ары Жалал Абад облусу, ошо облусунан Баткен облусу деп 7 облустун баарын кыдырып коюп жүрөбүз. Спектакльде баш каармандын ролун жараткан актёрлордун айтымында бул образдар алар үчүн бир чети сыймык, бир чети чоң жоопкерчилик. Өткөн жылдагы чек ара чырындагы каргаша күнү бүгүн жалпы журттун жүрөгүн өйүп келет. Муну роль аркылуу чагылдыруу, жеткир аткаруу да ошончо түйшүк. Мекен чегин коргоп каза болгон ар бир азамат чыгармаларда бүтүндөй кыргыз халкынын эсинде түбөлүккө кала берет. Роль менен мен айта кете турчусум, согушта курман болгон биздин баатыр жоокерибиз Жеңишбектин ролунда мен аткарып атам. Ролдун өзүндөгү кыйынчылыктар мага чынын айтканда өтө кыйынга турган жок. Неге? Анткени мен ошол кооголаң учурунда Баткен театрында иштеп калып, ошол кооголаңга мен катышып калдым. Өзүм дагы ошол жерде жоокерлердин арасында курал кармоосам дагы тамак ашын ташып берип, ошол жерде мен күө катары жүргөндүктөн мага бул роль өтө кыйынга турган жок. Жүрөгүбүзгө жакын кабыл алгандыгыбыз болду болуш керек. Себеп дегенде бул окуяга биз күбө болдук, бул окуяны биз өзүбүз көрдүк, ошол жерде катышканбыз. Ошондуктан окуя болгон сайын, ушуну чагылдырган сайын өзүбүздүн да жүрөгүбүз менен ойноп, жүрөгүбүздүгө жакын кабыл алдык болуш керек. Башка ролду эми окуп, билип, мындай ойноп коесуң, а бул спектакль биз үчүн өтө оор жана жакын болду. Апаз Жайнаков атындагы Баткен облустук музыкалуу драма театрынын гастролдук сапары Маданият министрлиги демилгелеген театрлар эл аралай долбоордун алкагында ишке ашууда. Ал эми бул жолку Карабалта шаарынын Маданият үйүндө коюлган спектаклге Чүй облусунун жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, Жогорку Кеңештин депутаттары жана облустун ар аймактарынан келген тургундары күбө болушту. Бул жерде түндүк менен түштүктүн ортосундагы көпүрө, чек арадагы окуя баары камтылган бул чоң тарыхый окуяга айланган нерсе. Муну бүгүнкү күндө ушул мынакей театр ишмерлери, жазуучулар, драматургтар убагында жазып, анан ушул убагында элге көрсөтүп атат. Бул республиканын баардык аймактарын кыдырып, көрсөтүп коюлуп келаткандыгы бул жакшы көрүнүш, анткени эл бүгүнкү күндө айрым жерлерде кече Баткен кандай болгон билбейт. Аталган театрдын 13 сентябрда башталган гастролдук сапары 6 октябрга чейин улунат. Ал эми Чүй эли долбоордун кийинки катышуучуларын тосуп алууга даярдыктарды көрөт. Нурзадат Налгызы, Самаган Тайырбеков, УТРК, Чүй.